бишкекте октябрь райондук администрациясынын экономика жана финансы бөлүмүнүн сатуу секторунун жетекчиси он миң сом пара алганы үчүн кармалды 6 июнда финансы полициясына ишкер кайрылып ал мэриянын өкүлү ушул жылдан мартынан бери ай сайын шаардагы базарлардын биринде ишкерлик жүргүзүүгө уруксат берүү үчүн акча алып жатканын айткан арыз 326 жүз жыйырма кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттоого алынган экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматы 10 июнда акимчиликтин кызматкерин пара алып жаткан жеринен иш кабинетинен кармаганын билдирди финполдун маалыматы боюнча райондук администрациянын өкүлдөрү кызмат абалынан пайдаланып ишкерлик кылган адамдардан ай сайын жүз миң сомдон пара алып турушкан кармалган атка минер биринчи тергөө абагына киргизилип кылмышка аралашкандар такталып жатканы айтылат экс президент алмазбек атамбаевдин мурдагы кеңешчиси камактагы икрамжан илмияновдун ишин аяқтады Бұл бул тууралуу маалымат улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик кызматтан алынды атайын кызмат тараткан маалыматта укмкнын тергөө башкы башкармалыгы илмиянов тарабынан алдоо жолу менен жүз элүү миң доллары өлчөмүндө акча каражатын мыйзамсыз ээлеп алуу фактысы боюнча козголгон кылмыш ишин тергөө аяқтады деп жазылат тергөөнүн жыйынтыгы менен илмияновко жазык кодексинин эки жүз төртүнчү беренесинин үчүнчү бөлүмү боюнча кылмыш кылгандыгы тууралуу маалымат берилди атайын кызмат ушул тапта илмиянов жана анын жактоочусу козголгон иштин материалдары менен таанышып жатканын маалымдайт шоопур деген каймана ат менен таанылган жана мурдагы президент алмазбек атамбаевдин эң ишенимдүү адамдарынын бири катары аты чыккан икрамжан илмиянов эки миң он сегизинчи жылдын жыйырманчы октябрында орусиядан кармалып кыргызстанга жеткирилген илмиянов учурда укмкнын тергөө абагында кармалууда ленин райондук сотунда мурунку мэрлер кубанычбек кулматов менен албек ибраимовдун кылмыш иши боюнча процесс уланууда жактоочу сергей слесаров албек ибраимовго карата ишти өзүнчө өндүрүшкө бөлүүнү суранды бирок сот канааттандырган жок эске салсак мурунку шаар башчыларына жемкорлук айыбы тагылууда албек ибраимов мэр болуп турган кезинде эки жүз элүү миң доллар жана жыйырма миң доллар пара алган бул каражат дастан инжениринг компаниясынын кассасынан чыгарылган деп билдирген коопсуздук кеңешинин катчысы дамир сагынбаев кубанычбек кулматов былтыр он сегизинчи май күнү жемкорлук беренесинин негизинде кылмыш иши козголуп айыбы жыйырма биринчи майда угузулган ага эки миң он төртүнчү жылы бишкек шаарынын мэри болуп турган кезде калыс ордо конушундагы мектеп жана бала бакчага бөлүнгөн акчаны мыйзамсыз колдонгон деп айып тагылууда сейсмология институтунун маалыматына караганда он алтынчы июнда саат он сегиз отуз жетиде баткен облусунун аймагында очогунда күчү үч баллга жеткен жер титирөө катталды жердин силкиниши кадамжай районунун кара шору айылында эки баллга чейин сезилген он жетинчи июнда саат беште лейлек районунун өзгөрүш катыраң айылдарында үч балл маданият кара суу айылдарында эки жарым баллга чейин сезилген эч ким жабыркап эч нерсе кыйраган жок